Кытайда түшүм чогултуу маалы келди. Дыйкандар шабдалы терип болу башабайт. Биз 1958 жылдан бери шабдалы өстүрөбүз. Атам, анын атасы дагы дыйкан болгон. Түшүм алуу учурунда түшкү тамактанууга дагы убакыт жок болот. 2 киши шабдалыны терсе, 3 же 4 адам аны сорттойт. Түшкү 1 же 2ге чейин сатуучуларга жүздөгөн яшикти даярдап коюшубуз абзел. Эми университет студенттери жасалма акылдын жардамы менен шабдалыны сорттогон жабдыкты ойлоп чыгышты. Шабдалылар ар түрдүү көлөмдө жана түстө болот. Айрымдарында курт дагы болот. Шабдалылар бул жерден келет. Анын ичиндеги камера терминалга маалымат жөнөтөт. Ал эми терминал бир чүптүү компьютерге статистикалык маалымат жөнөтөт. Андан соң жабдык математикалык эсептөөнүн негизинде шабдалыны туура ящикке салат. Жабдыкты бул жерге алып келгенибизде абдан толкундандык. Себеби лабораторияда гана эмес, талаада дагы иштейби деген кооптонуулар болду. Шабдалы өстүргөн дыйкандар абдан кызыгышты. Көп суроолор болду. Бул жабдыктын келечеги чоң. Аны өнүктүрсө роботко айланышы мүмкүн. Шабдалы терип анын чоң же кичинесин тандай алган робот азырынча жок. Бирок келечекте андай технология дагы жаралат деген пикирдемин. Жасалма акыл адамдын жумушун жеңилдетип, кайталанма иштерди аткара алат. Бирок вирус кирсе же буга окшош көйгөйлөр болсо, албетте аны адам гана чече алат.